Сөт анда Улух мырза сизде келиңиз. Урматтуу төрага, кадырлуу кесиптештер. Бүгүн мен көтөрүп келген маселе бул жөн гана административдик ката эмес, бул мамлекеттик түзүлүштүн пайдубалын жеп жаткан юридикалык эрозия. Мамлекеттин алдыга карай өнүгүшү, калктын жашоо деңгээлинин жогорулашы жана мамлекеттик органдардын калкка сапаттуу кызмат көрсөтүүсү биринчи кезекте ченемдик укуктук актылардын сапатына, башкача айтканда мыйзам чыгаруу органдары кабыл алган мыйзамдардын сапатынан түздөн-түз көз каранды. Бүгүн өлкөнүн өнүгүүсүн жаңы баскычка административдик аймактык реформа жөнүндө сыймыктануу менен айтып жатабыз. Бул реформаны мен эң туура кадам деп эсептейм. Бирок келиңиздер, кооз отчеттордун пардасын сыйрып, реалдуулукка тигиле карап көрөлү. Биз аймактарды ирилештирип, аларга эбегейсиз бийлик берип, бирок алардын колунан укуктук куралды берүүнү унутуп койдук. Бул биринчиси конституциялык нигилизм тууралуу. Министрлер кабинетинин номер 81 токтому менен бекитилген типтүү штаттык ыраттама бул жергиликтүү өз алтынча башкарууну юридикалык кастрациялоо болуп жатат. Эгемендикти алгандан бери биз 78.588 укуктук ченемди кабыл алыптырбыз жергиликтүү локалдык деңгээлде. 100.000 калкы бар, миллиондогон активи, миллиарддаган активи бар шаардык кеңештерде бүгүн бир дагы штаттык юрист жок. Бул Конституциянын 114 беренесине каршы келет. Биз милдетти бердик, бирок аны коргой турган кадрды берген жокпуз. Бул рулю жок кемени океанга кое берүүгө тете деп баласак болот. Экинчиси бул фрилансердик юстициянын парадоксу тууралуу. Бүгүнкү күндө шаардык кеңештерде сотторго жалданма юристтерди аутсорсинг аркылуу алып барып жатышат. Элестетиңиздер, мамлекеттин тагдырын, элдин, жердин жана мүлкүн келишимдик негиздеги убактылуу адамга ишенип тапшырып койдук. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга ылайык кызматчы ант берет. Ал мамлекеттин аброю үчүн жоопкер. Ал эми жалданма юристке анттын кереги жок. Ал атайын уттуруп койсо, ага кызматтык иликтөө жүргүзө албайсың, ага тартиптик чара колдоно албайсың. Ошол эле кеңешке бүгүн тарап болуп атса, эртең алардын каршы тарабына адвокат боло алат. Бул кызыкчылыктардын кагылышуусунун классикалык жана эң коркунучтуу үлгүсү деп эсептейм. Үчүнчүсү бул укуктук археология деп айтам, же 2012 жылдын регламенттери тууралуу. Урматтуу кесиптештер, мага жакында бир кайрылуу келди. Азыр ал шаардын аты жөнүн айтпайлы коеюн. Бирок ошол шаарда бүгүнкү күндө 2012 жылдын регламенти менен иштеп атышыптыр. Биз 2021 жылы жаңы конституцияны кабыл алганбыз. Бирок элдин сапаттуу кызмат тейлөөсүнө бул эми регламент баарыбыз билебиз. Кеңештердин мындайча айтканда Кураны деп айтабыз да. Анан ошол аймактарда дагы деле 2012 жылгы эскирип калган легитимдүүлүгү күмөн жараткан регламенттер менен жашап жатышкандыгы бул албетте чоң өкүнүчтүү. Эмне үчүн? Анткени аларда жаңы конституцияны ылайыкташтырган, ошого шайкеш келтире турган мээ штаттык юрист жок. Натыйжада депутаттар баарыбыз билебиз, жер комиссияларына кирип алган, аткаруу бийлигинин функцияларын талашып аткан, ошол эле кезде мекемелерге уюштуруучу болуп кирип алган учурлар жок эмес. Бул бийликти бөлүштүрүүнүн принциптерин бузуу болуп саналат. Бул укуктук башаламандыктын үлгүсү катары бааласак болот. Ушул жерден мен министрлер кабинетинин төрагасы Адилбек Алишевичке төмөндөгүлөрдү сунуштайм. Биринчиси бул министрлер кабинетинин кезектеги номер 81 токтомуна ревизиялап, ар бир жергиликтүү кеңештинке милдеттүү түрдө муниципалдык кызматчы юрист штатын киргизиш керек. Бул мамлекеттик коопсуздук маселеси. Экинчиси прокурордук ревизия. Бул башкы прокуратура бардык жергиликтүү кеңештердин актыларын жана аларды жаңы конституцияга шайкеш келтире турган иштерди көзөмөл жүргүзүшү зарыл. Үчүнчүсү, биз мамлекеттик мүлктү коргоону көчөдөгү юристтерге эмес, тартиптик жана кылмыш жаза жоопкерчилигин сезген, ант берген кызматчыларга гана ишенишибиз шарт. Урматтуу кесиптештер, элдин мамлекетке болгон ишеними айылдагы же шаардагы мыйзамдардын сапатынан башталат.
укуктук вакуумду толтурбасак, бул вакуум бүтүндөй реформаларыбызды жутуп кетет. Эң негизгиси сапатсыз юридикалык фильтрациядан өтпөгөн локалдык жергиликтүү деңгээлдеги чечимдер укуктук актылар прокурорлордун сунуштарына же соттордун оңой эле жокко чыгарган чечимдерине дуушар болот. Көңүл бургандыгыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу кесиптештер, бул өкмөттүн 81-чи токтому бүгүнкү күндө биздин баш мыйзамдын 114-чү беренесине карама каршы келет. Ошондой эле ченемдик укуктук актылар жөнүндө мыйзамдын 3-чү беренесине карама каршы келет. Ошондуктан бул токтомду биз тезинен кайрадан ревизия кылышыбыз керек. Анткени баарыңыздар билесиздер, бүгүнкү күндө жергиликтүү кеңештерде юристтер жок. Алар укуктук ченемдерди кабыл алып атат. Ошол укуктук ченемдер, юридикалык фильтрациядан өтпөгөн чечимдер, актылар бүгүн жергиликтүү деңгээлдеги калкка эрежени түзүп атат. Мунун мыйзамдуулугуна сөзсүз түрдө жогоруда белгилегендей башкы прокуратура ревизия кылып ар бир чечимдерге көңүл буруш керек. Бул абдан маанилүү, анткени бүгүнкү дагы бир жолу баса белгилеп айтам, биздин кабыл алган ар бир укуктук ченем бул жергиликтүү калкка, жалпы жашоочуларга эреже. Ошол эреже сапаттуу болсо, мамлекеттик кызмат дагы сапаттуу тейлейт, сапаттуу кызмат көрсөтөт. Чоң рахмат. Чоң рахмат.